Ким сага Аллахты эскертип турган болсо, ошол сенин чыныгы досуң. Алхамдулиллахи Раббил аламин, ас-салату ас-саляму аля расулиллахи Мухаммад ва аля алихи ва асхаби ажмаин. Менин сүйгөн сүннөтүм Пайгамбарыбыздын саллаллаху алейхи ва саллям айткан бир сөзү бар. Мусулман деген бул тилинен да, колунан да эч кандай эч кимге залакасы тийбеген адам болсо ошол мусулман деген мааниде да. Кыскасы хадистин мааниси айтылып атат бул жерде. Тагдырына ыйман келтирип, Алланын тагдыры жүзөгө ашырларына моюнсунган адамды, баш ийген адамды, каршылык келтирбеген адамды мусулман дегенди туюндурат арабчадан которгондо. Муслим биз, биздин досубуз. Ким сага Аллахты эскертип турган болсо, ошол сенин чыныгы досуң. Бисмиллахир рахманир рахим. Алхамдулиллах, ас-салату ас-саляму аля расулиллах, амма баад. Ассаляму алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Пайгамбарыбыз Мухаммад алейхиссалам өз хадисинде айтат: "Мен ахабба суннати факад ахаббани ва мен ахаббани кана маи фил жаннати". Ким менин сүннөтүмдү жакшы көрчү болсо, ал чындыгында мени жакшы көрүптүр. Ал эми ким мени жакшы көрчү болсо, ал адам мени менен бейиште чогуу болот деген. Демек, ар бир пайгамбарыбыздын үммөтүбүн деген адамга ал кишинин бардык сүннөттөрүн жакшы көрүү зарыл. Муслим биз, биздин досубуз.